Кыргызстанды тойду сагынган ата-апаларыбыз неберелеринен бошоп бүгүн Сыймык Бешекеевдин туулган күнүнө келген. Туулган күн концерт чай үстүндө өткөнү турат. Өзүңүздөр көргөндөй Кыргыз комьюнити центрдин алдында чоң казан асылып, ага плов демделип, Кудай буйруса чай үстүндө сонун кыргыз ырларын угушат. Ana endi урматтуу меймандар, эми азыр мындай кылалы. Happy birthday to you. Мындай кылабы? Кайда жүрсөң Кудай сени колдосун, бордошум. Неберелерибизди, балдарыбызды багып ушул жакта жүрөбүз, эне аталар. Анан ошо бала чакаларыбызды таштап коюп, келип атайын Сыймык Бешекеевдин концерт экенин угуп алып, келип көңүл ачып, биз дагы Родинаны сагынган сагынычтарды тараталы, Родинадан дем алалы, келип бир ушинтип ырдап, көңүл ачып кетишсе, бир нече айга чейин абдан өзүбүздү жакшы сезип, Кыргызстанда, Родинада жүргөндөй чоң концерттерге баргандай болуп, дем болот экен, күч кубат берет экен. Жетсек экен тилеп жүргөн бактыңа, бириң эмес бардык бордошторум, аман жүрүп ала тоого байкыла. Бордошум, бордошум, аман эсен ала тоого байкыла. Бордошум, бордошум, журтташтарга өнбө сала байкыла. Авиасейлс. Арзан авиабилеттерди ылдам издөө. 49 күздү Кудай берсе. Бир кемелүү. Анан Кудай берсе абдан жакшы. Ушул Америка Кошмо Штатына жылыга баягы ынтымак кубогуна келем. Анан быйыл дагы келгенден кийин эми Бишкекке кое эле жүрбөйсүзбү, Чикагога да бир концерт коюп берип кетпейсиз деп. Бул жерде өкүл балдары, инилерим айткандан анан ошол демилгени кубаттап, анан өзүм дагы кичине болсо дагы эс алып кетейин деген ой тилек менен ушул бүгүн концерт өткөрүп атабыз. Көрүүчүлөрдүн маанайы кандай, сагынышкан окшойт? Көрүүчүлөрдүн маанайы абдан жакшы, себеп дегенде бул бирөөнүн туулган күнүнө келгенде да сөзсүз түрдө жакшы маанай менен келет го. Анан бүгүн ошо менин туулган күнүмө келип аткандан кийин көрүүчүлөрдүн маанайы дагы баягы кыргызда айтат го, көңүлүм айттагыдай деп. Анан ушул айтка конокко келгенде эле бир сонун маанай менен кошо ырдашып, абдан жакшы отурушат.